1000 теңге поручение, 8 миллион акча каражатын тапсын дагы, бул жерге оборудование полностью жаңылатып берсин. Анан стандарт менен тех условия дейт, ким менен? Ал эме эмес, ал стандарт. Кыргыз стандарт. Тез аранын ичинде чечилбей атса, чечип берсин аны. Анан санэпидемнадзордун сертификат. Анан бияктан чыгарган продуктылар бир гана Бишкек эмес, мен эметип атам, регион. Биздин максат ошол болот. Региондорго жетиш керек. Анан акыркы дагы чоң тапшырма: бул силердин эме, өзүңөрдү өзүңөр каржылай турган дагы бир эме болуш керек да, иштеп чыгып, анан кийин сунуш. Негизги проблема неме болуп Минздрав атпайбы? Могу фонд менен чогуу иштеп чыксаңар. Анан баягы барган жерге, ожоговыйга, Минфин анда полностью оборудование алып берем деп тур. Баардыгына бир айлык мөөнөт. Бир айдан кийин мен өзүм сурайм, бүт мамлекеттик органдар, сиз баш болуп, бүт мамлекеттик органдар жооп бересиңер.